Ушул суу ресурстарына акча төлөөгө 16-, 17-жылы канча акча түшүптүр бюджетке, статистика айтып коесузбу? Барбы айта тургандар? Жок, мен айтып коеюн, Руслан. Бизге ресурс катары, суу ресурс катары бизге түшкөн жок. Ал эми жанакы Казакстандан жанакы Казакстан эмес, ички Казакстан, Өзбекстанды албай эле, жанакы ички суу пайдалануудан биздин жарандардан канча түшүптүр? Биздин жарандардан 2018-жылы 62 миллион сом бюджетке түштү, как доходный часть бюджет болуп кирген. Ал кайсы төлөмдөргөн? Ал жанакы сууну сууга жерлеринде пайдалануубу, суугаруубу, суу ичүүбү шаарларда, ошол баардыгы жалпы эле суу пайдалануу боюнча каржы министринин орун басары айта аласызбы, канча түштү? Бизге суу пайдалуу, сугат сууну пайдалануу боюнча бизде ошол акча түштү. Ал эми жанакы ичкен суу боюнча бул бизде андай жок, аны Каржы министринде бар го дейм. Бюджетке канча түштү жалпы суудан? Финансы министринин орун басары Алмаз Азимов. Мен да кошулам. 18-жылы 61,1 миллион сом түшкөн, 17-жылы 37,8 миллион сом. Бул плата за использование водных ресурсов. 62 миллион дейсизби? 61,1, ооба. Сом? Сом. Бүтүн Кыргызстанда суу пайдалануу боюнча 1 миллион долларга жетпеген акча түшүптүр, туурабы?